Assalamu alaikum, kadırman görüşçüler. Kavarçı 24 kanalın kataloçları. Sizler menen Jalabat oblası Suzak rayonuna karşı Barpa ayıl hükümetindeki Komsomol ayının yanında satılıçı beyler var eken. Rusya ülkesinden gelgen. Noşalarda sizlerge görsütöz, anlıktan biz menen çok oltırınızlar. Komsomol ayından çıkkandan giyin, bu tarafka, özgün tarafka getu atkanda Taymuras sport kompleks bar. Oşul jaka karap getu atkanda, oşul jerde mino kızıl kirpişten bolgan zaborunu görsütör, oşul jerge girsenizler bolot. Anda mesela biz girip görelim, kanday oldu iken çoğu görüyoruz. Mına hurmatlı görüşçüler, sizlerge görsötücü beyler hazır ushul jerde tizilip baylangan jerinden sizlerge çetinden bir görsötölü. Bul jerde sizlerge aytıp kete turgan bolsak, Budionskiy paroda dağlar bar eken, dançaktar bar eken, barı urgaçı baytaldar eken. Arasında üçöö gana erkek eken, barı taza kandu, Rusya ülkesinden gelgen taza kandu beyler dep aytıp jatat. Bir qatar görölü. Ondan sonra sizlerge baasın aytaylı, kaysıl jaktan geldi, kanday geldi, jeb içiştere kanday boldu eken, toluk sizlerge malumat berip aytabız. Bular Rusya'dan gelgende kanca bolup kaldı? 4-5 gün bolup kaldı. 4-5 gün bolup kaldı. Jeb içiştere menimçe jakşı ele kodoy mu? Ooba, den soluktar jakşı. Hazır bede berip atasar. Ooba, bede. Görünüştörü jakşı. Bir vakit jem berip atasarı, kanday jem berip atasarı? Arpa. Arpa berip atasarı. Jegendere jakşı ele? Jakşı. Bizdin klimatka jakşı ele könöt boş kerek, hazır. Rusya ülkesinden gelip atkandar jakşı ele olup jatat. Eger sizler mına ушундай жакшы бейлерден издеген болсоңуздар, ушул жерге келесиздер. Же болбосо экрандагы номерлерге чаласыздар. Балары канча болуп атат экен эми? Балаларынан көрөлү. Балары мына чекеде чоңдор бар экен, э? Балары ушу чоң бейлерде 180 миңден сурап атабыз. Эки чоң бей бар. Эки чоң экен, 180 миң. Кашка сары бейни 200 миң деп атабыз кулуну менен. 200 миң. Бул кулуну, э? Кулуну мына жандагы болуп калабы? Мына болсо. Кулун азыр канча жашар? 1 жашар болуп элек го дейм, э? Эрте жаза туулган. Эрте жаза туулган, жазга 1 жашар болуп калат экен. 200 миң деп атасыздар. 200 миң сурап атабыз. Кем болот? Жакшы келген кардар болсо арзан болот дейм, э? Ооба. Сүйлөшүлөр болот. Азыр мына чоң бейлер канча жаштагы бейлер экен? Канчан тууган? Бейнин жашын точно билбейм. Бейнин жашы где-то 4 асый деп атышат да. 4 асыйга барып калган, э? Эгер ала тургандар болсоңуздар, келип көрсөңүздөр болот, тиштеринен көрсөңүздөр болот. Азыр сиздерге бир катар сырттан көрсөтүп турабыз. Бул жакта азыр байталдар, булар канча жашар байталдар эми? Байталдар жазга бышты. Жазга бышты байтал. Азыр кунан байталдар экен мыналар. Мындан бул жактары кичинеге окшойт, э мыналар. Баардын тиштерин карап атасыздар. Баарын текшерип көрбөдүңүздөр, э? Бир экөөсү ошо жазга бышты, анан жазга кунан байталдар бар. Жазда келтатай ургачы кулундар бар, эркек кулундар бар. Демек, 1 жаштан 4 асыйга чейинкилер бар экен, э? Мына кичинекелердин балдарын канча деп айтып атасыздар? Буларды кулундарды 100 миңден сурап атабыз. Кулундарды 100 миңден сурап атасыздар, э? Кем болот? Кем болот, албетте, айтылган баага берилбейт. Байталдарды ошо 120-дан сурап атабыз. 120 миңден байталдары. Жакшы экен. Менчи баары эле данчак парадодагы го дейм, э? Данчак, Будионовск аралаш. Будионовск аралаш, э? Россиянын кайсыл жеринен келип жатат эми булар? Ростовтон келди. Ростовтон келген, э? Мен анда эмесе бир катар артына өтүп, артынан дагы бир көрсөтүп коёдум, окшойм, э? Сорлорунан дагы биздин көрүүчүлөр бар, сурагандарың үчүн жакшылап көрсөтүп өтөйүн. Мына ушундай чоң бейлер турбайбы булар? Мен ар жагынан бийик жерде туруп алып эле буларды кичинекей экен дей бербим. Көрсө бул жактан караганда аябай чоң көрүнөт экен. Көрүп атасыздар, мына өзүңүздөр дагы келип көргөнүңүздөр байкалат, видеодо кандай көрүнүп жатат. Бирок аябай бойлору мына ушундай бийик, сорлору дагы аябай жакшы сындуу бийлер экен, байталдар өтө жакшы. Мына кулунду көрдүңүздөр, мына ушул 1 жашар боло элек. Жазга эми 1 жашар болот экен. Боюн көрүп атасыздар, азыр энесиндей болуп калыптыр. Менчи өтө чоң бий болуп берет деген ишенчтемин. Бул ургачы эркекпи? Кулуну. Ургач экен, көрдүңүздөр. Ушундай чоң бийлерди издеген болсоңуздар келиңиздер. Колдон чыгарбай алыңыздар. Азыр ошонун жанына дагы өтөйүнчү, чоңдун жанына өтүп көрөлү. Менчи ушул чоң бие көз ченем менен 1.60га барып калат окшойт. Мына ушундай өтө жакшы чоң бие экен. 1.60дан дагы бийик чыгып калат, э? Жанында өтө чоң көрүнүп турат. Мына ушул эки бие жакшы чоң, бойлору дагы жакшы экен. Суу агайынан келген данчак Будионский породадагылар. Андыктан келиңиздер, урматтуу көрүүчүлөр. Жакшы бие алам десеңиздер,
çoğun beylerden uruk alam deseğinizler, noşul beylerden alınızlar. Ondan jaş baytaldardan alsanızlar bu. Sizlerge uşunda jakşı tando oğulu alıp geliptir. Çoğun kichinesinden arılaştırıp. Eğer barın optam alam degenler bolsa, bol öret da. Gelişen sizler. Buna jakşken. Optam alsanızlar da bol etken, birden tanda alsanızlar da bol etken. Anıttan azay elekte göğünde gel alsanızlar bol et. Sanı çektelüken, bu yerde bar uşul ha? 15 baş mı? 15 baş eken, anıttan şaşılığınızlar, hormatlı görüşürler. Sizler de dağın uşunday satılıcı cılkılar bolsa, kıymılsız mülk, hafta ona mal canlıklar bolğun bolsa, bizim ekrandağın nömerlerge çalsanızlar bolsa, sizler için Qabarşı 24 kanalı ardayım kızmatta, bizmenin çoğu oturunuzlar. Eğer sizlerge uşunday saraylar kızık bol oturgan bolsa, айтсаңыздар, комментарийге калтырсаңыздар, албетте, расходтор кандай болот, канча кетет, канча метрлик экен, өтө жакшы салынган, курулган сарай экен. Мындан дагы маалымат беребиз андан. Келсеңиздер болот. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча амандашабыз. Биз менен ар дайым чоң болуңуздар.